Өкмөт алдын ала эскертпей туруп, ишкерлик объектилерин текшерүү нормасын кайрадан киргизүүгө ниеттенип жатат. Демилгеге ылайык экологиялык жана техникалык коопсуздукка тиешелүү суроолор болсо, мамлекеттик мекемелер бизнес иштерин каалаган учурларда текшере алат экен. Текшери туралуу алдын ала билдирүү жөнөтүү экологиялык жана техникалык коопсуздукка тескери таасир этип жатат. Анткени текшериле турган тараптар көпчүлүк учурларда коопсуздук чаралары көрүлгөндөй түр көрсөтүшүүдө. Буга Бишкек жана Жалал Абад шаарларында болгон ири өрттөр мисал болот. Эгерде алдын ала эскертпей туруп текшерүүгө уруксат бере турган норма кабыл алына турган болсо, текшерүү туралуу билдирүү жөнөтүүнүн кереги жок болуп калат. Бул сунуш ишкерлер коомчулугун бир жагынан кооптондуруп жатса, экинчи жагынан таң калтырууда. Алардын айтымында өкмөт кайсы бир норманы ишке ашырууда анын кесепети жөнүндө ойлонушу керек. Ошондой эле эмнеге сунушталып жатканы боюнча так жүйөлөр менен жооп бериши зарыл. Во-первых, такой механизм предложенный, он не решит проблем. Биринчиден бул механизм маселени чечпейт. Эгерде кандайдыр бир көйгөйлүү маселе болсо, аны чечүүнүн жолдору жөнүндө ойлонуу керек. Мен муну жаңы сунуштан көргөн жокмун. Ишкерлер кайсы эрежени так аткарбай жасагандай түр көрсөтүп коюптур. Эмне эшигине өрт коопсуздугу жөнүндө жазып, же өрт өчүрүүчү каражаттын ордуна анын сүрөтүн тартып коюптурбу? Эмнеге мыйзам долбоору регулятивдик таасиринин анализи жок жазылган? Мамлекеттик мекемелер маселени көрүп жатса, эмне маселе, аны чечүүнүн жолдору барбы? Кеңешип анан ишке киришсе болот эле. Алар биринчи мыйзам жазып, анан бул жөнүндө ойлонушат. Кетирген каталардын баары бүткөндө оңдошот. Биз бул боюнча айта берип абдан тажадык. Алар түшүнүшү керек. Орто же чакан ири ишкерлик мамлекеттин душмандары эмес. Өлкөдөгү бизнес ассоциацияларынын өкүлдөрүнүн айтымында көпчүлүгү ишкерлер 90-чу жылдары бизнесин баштагандан кийин мамлекеттик органдардын ыксыз текшерүүлөрүнө кабылган. Алардын көпчүлүгү пара берүү менен эле аяктачу дешет алар. Мындан улам 2012 жылы ошол кездеги өкмөт башчысы Өмүрбек Бабанов ишкерлердин маселесин угуп, алардын сунушу менен текшерүүлөргө чектөө койгон. Ага ылайык тиешелүү кызматтар жылына бир жолу пландуу текшерүүгө келишип, анан да ал тууралуу ишкерлерге алдын ала билдирүүгө милдет тендирилген. Ошондон бери текшерүү азайып, бизнестин өнүгүшүнө жеңилдиктер пайда болду дешет ишкерлер. Буга чейин биз буну көргөнбүз. 90 жылдары, 2000 жылдары деле, 2012 чейин балким, чектөө киргизгенге чейин текшерүүгө. Бул текшерүүчү органдар каалаган учурунда, каалаган шылтоо менен дейлинчи, келип баса калып, жөнөкөтүлмөй айтканда ишкерлерди коркутуп, бул коррупцияга алып барган, баары эле билет бул нерсени. Текшергенден кийин эле сөзсүз биз ишкерлер менен кеңешип майык кура турган болсоң, алар айтышат дароо эле текшерүүчү орган келгенден кийин мага жардам берейин деп келген дагы эмес, жол көрсөтөйүн деген дагы эмес. Ошо бир болгону максаты эмне болчу, акча алып, акча өндүрмөй болчу деп. Ошондуктан ошого жараша да ишкерде мамиле кылат анда. Эгер акча өндүрө турган болсоң да мен дагы каалаганымды кылам дегендей ушул мамилеге алып барышыбыз керек да биз. Ишкерлер коомчулугу өкмөттүн алар менен кеңешпей туруп, бул мыйзам долбоорун демилгелеп жатканына нааразы болушууда. Алардын пикиринде бул демилге ишке ашса кайрадан коррупциялык тобокелчиликтер көбөйөт. Бул өз кезегинде бизнестин өнүгүшүнө тоскоол болоору анык. Если идет уведомление. Эгерде атайын билдирүү келсе, ишкерлер текшерүү келет деп туура эмес жерлерин оңдойт. Ишканасында тартип орнотот. Алардын максаты кандай? Коррупциялык зоналарды түзүүбү же тартипке чакыруубу? Жооп белгилүү. Тартипти орнотуу. Ошон үчүн биз алдын ала эскертип, анан текшерүү керек деген эрежени сунуш кылганбыз. Ооба, өлкөдө өрт коопсуздугу курчтурат. Бул маселени чечүүгө ишкерлер коомчулугу дагы кызыктары. Мамлекет кырсыктын кесепеттери менен күрөшпөй, анын алдын алуу жөнүндө ойлонуусу керек. Азырынча өкмөт бул багытта жакшы иш алып бара албай жатат. Ишкерлер бул мыйзам долбоорун токтотууга бар аракеттерин көрүп жатышыптыр. Алар өкмөткө, жогорку кеңешке жана коопсуздук кеңешине кайрылууга ниеттенип жаткандары да белгилүү болду. Мирбек Атикеев, Бакыт Кошалиев, НТС.